Мэрияда көптөгөн фундаменталдык өзгөрүүлөргө барабыз: структура боюнча, иштөө стили боюнча. Кээ бир полномочияларыбызды алып туруп, акимдерге беребиз. ЖКХ блок боюнча өзгөчө, транспорт блогу боюнча. Мэрия өзүнүн бийлигин акимдер менен бөлүшөт жакында. Абдеш Сыбырбекович, муну тездетиңиз эртерээк. Бул жашоонун, бул турмуштун талабы. Бүгүнкү докладда үстүртөн эле статистиканы көрдүм. Тереңдеп, изилдеп, анализ кылган жок десе болуптур, господин Рысалиев. Болду, баарын токтотуп, тереңдеп анализге, блок ЖКХны иштеткенге өтүңүз. Алдыда боло турган бактардын оорусу менен субат суу кандай кылып алып келесиңер, газондор, парктар, внутренний дворлорду кантип тазалайсыңар? Ошолордун баары мына азыр сезон келет, суу жок деп дагы ыйлайсыңар. Анын чечүүчү жолдорун эч кимге айткан жоксуңар. Бир жылдык гүлдөрдү отургузуп коюп отурасыңар. Эмне үчүн альтернатива бербейсиңер шаарга? 2 жылдан бери Элнурага какшадым, дубтун лечениясын тап деп. Саргарып бүттү. Тиккенде эмне кыласың, колуңдагы бакты дарылай албагандан кийин? Асфальтты өзүңөр көрүп турасыңар, шаардагы асфальтты. Ошон үчүн ЭДЛдин директору келди, бияка келбейт ал. Бизде жанакы асфальттын качествосун текшерген лаборатория бар го, ал киши так иштеген жок. Анын жумуштан кетүүсүн ушул жерден талап кылам мен. Абдеш Сапарбекович, мен ал киши менен иштеше албайм, жумуштан кетсин. 2 жыл болду, 1,5 жыл болду аны койгом мен, аппарат жетекчи болуп жүргөндө койгонбуз. Ушул жерден могуреки асфальттын бир да жолу могуреки качествосу жок деп текшерип, замечание кылып, кайла койдурганын көргөн жокмун. Асфальт курулган, асфальттын кебетесин кара. Ар бир бак, ар бир многолетний гүл болгон күндө да УМИге отуруш керек. Даже мен колдонуп жазып аткан ручка УМИнин балансында отуруш керек. Бул түздөн түз буйрук. Баардык чарбалар, өзүңөрдүн территорияңардагы мүлктүн баарын тез аранын ичинде УМИге отургузгула. Мен бир жыл мурун Бишкек шаары канча турат деп айтсам, күлдүңөр эле. Ким айтып бере алат азыр Бишкек шаары канча сом турат? Эч кимдер айта албайсыңар, себеби мүлкүңдүн дайынын билбейсиңер, эмне бар экенин. Ошон үчүн УМИ башында турган свод баардыгын, Абдеш Сапарбекович, буйрук чыгарыңыз, инвентаризация кылып, бүт бир мыгыбызга чейин складдагы немеге кылышыбыз керек. Регистрация кылыш керек. Инвентаризация кылып. Карызы бар акчаларыңарды тез аранын ичинде жапкыла. Жазында заказ бербейм эч кимиңерге. Айтып эле коеюн. 1 миллиард 800 миллион сом муниципалдык заказ. Приблизительно 23-24 миллион доллар. Светке 320 миллион сом кетет экен. Аутсорсингге берип салышым мүмкүн, айтып коеюн. Обслуживаниясын эле өзүмө алам. Санитарная очистка, благоустройствого 514 миллион сом кетет экен. Көчөнү эле тазалап коебуз татынакай. Внутрь дворлор өлгөн. Биз эл үчүн кызмат кылып атабызбы же көчөлөр үчүн кызмат кылып атабызбы? Внутрь дворлорду ким жасайт? Сугарбайт, туурабы? Калчак сен. Саргарып өлүп бүткөн. Жок, эми негизи айтам да, менчик болобу, муниципалитет болобу, бир даярдап, бир системага алып келишибиз керек да. Мелчик деп эле таштап коебузбу, ТСЖ деп эле. Ичиндеги бактар өлүп атат. Байкуштар, кемпир чалдар өзүлөрү алып келип эптеп сугарып карап атат. Бир кирип көргүлөчү внутрь дворлорго, микрорайондордо. Ыйлагың келет, ыйлагың келет. Парктарга 50 миллион сом бөлүптүр уход. Дагы тиги ороктогу немени жаптык, кладбищаны 8 миллион коротот экенсиң. Ремонт муниципальных дорог, установка дорожных знаков, нанесен разметка 500 миллион сом. Мен көргөн жокмун 500 миллион сомдук ишти. Контроль жок, көзөмөл жок, ар ким каалаганын кылган. Айтып коеюн, мен ага жол бербеймин. Мен мындайга жол бербеймин. Иш пландарыңарды, баардыгын, ишиңерди иретке келтиргиле, тез аранын ичинде. Келтирбейсиңерби? Келтире тургандар менен иштешели анда, туугандар. Газондорго канча акча коротосуңар? Жашыл газон көрүлөт, эмне, ишенесиңерби? Бишкекте от души мындай сууну кана-кана ичесиң го, ошондой бир газон көрө албай койдуңбу? Жашыл газон эле дейсиңер. Каяктан көрүп атасыңар газондорду? Азыр мына июнь айы келет, июль айы дагы кырылыш башталат, суу жетпейт деп. Ошону эмитен чечим жолдорун издешибиз керек да. Жылыга ошондой, анан саргарып кетет, Бишкек куурап өлдү. Бишкекте ысык еще өтөр жашаганга мүмкүн болбой калат. Мунун бир альтернативасы болуш керек да, кандай алып келебиз? Капельный орошенияга өтөбүзбү, башкага өтөбүзбү, Бишкектин башына БСР салабызбы, акча бөлүп чүй менен чогуу. Ну бир ойлонуш керек да, Жамалбек Самарбекович. Бир стратегия болуш керек да, проблеманы фундаментально чечиш керек да, улам эле жылыга ии деп айтып кое бербей. Паркты өзүнчө ачтык. Калчак Үсейиновна, Зеленстрой менен кошуп туруп эле сизди директор кылып койбойм, иштете бербейсизби паркты да, Зеленстройду да. Улар болуп эмне кылабыз эки башка ачып? Бир 15 паркка өзүнчө муниципальный предприятие ачып турабыз. Ойлонуп көрүңүзчү, давайте. Эмне, чогуу алып бара албайсызбы жумушту? Ача бергенбиз да, каалашынча. Буягына тигиндей кылып, буягы мындай кылып. Андай болбойт да. 1 миллиард 828 миллион сом муниципальный заказга кетет экен. Сизди алып келдик, жакшы билет деп. Эгер муну реформа кылбасыз, сиз жөн эле ортоңчусуз да сизчи. Мен түшүнбөй койдум. Эмне үчүн мен через ДГХ акча беришим керек чарбаларга? Сиздин функцияңыз эмне? Эмнеге мен Бишкек Светке через вас беришим керек? Себебин түшүндүрүп бериңизчи, эмне үчүн? Мен через вас беришим керек Бишкек Светке. Өзү түз эле иштебеймби? Суроого жооп берсеңиз. Себеби эмне? Мен сизди алып калуум үчүн эмне себеп бар? Эмне үчүн ортомчу болуп атасыз мени менен Бишкек Светтин ортосунда, мисалы? Азыр биздин планыбызда дагы бир топ функцияларды азыр ушул райондук администрацияларга берели деп атабыз. Мен сизге түз суроо сурап атам. Себеби эмне? Эмне үчүн мен Бишкек Свет менен түз иштей албайм, сиз ортомчу болуп атасыз магачы? Муну ушул контролдоо функциясын жүктөп коюлганда, түз бергенде ошо контроль функциясын ошо бирөө көзөмөлдөө да, эмне үчүн акчага кол коюп атасыз сиз? Заказчик болуп атасыз. Ну, эми Мамакзарлык мына менин келгениме бир жок, кеп сиз үчүн эмес. Азыр эми сизди айткан жокмун, сиздин жаңы келип ДГХ боюнча сөз жүрүп атат. Сиз специалист катары айтсаңыз, эмне үчүн сиз ортомчу болуп атасыз? Жооп бере албайсыз. Мен өзүм эле көзөмөлдөйм аны через отдел. Динара Жумадыловна аркылуу эле. Или көзөмөлдөөчү орган аудит бар, көзөмөлдөйт. Жооп берет эртең бирдеме нарушение болсо. Горфин түз эле которсоң болбойбу? Ким бар Горфинде? УМИ бар көзөмөлдөй турган. Горфин, сен жооп берчи, сен өзүң громко говори, эмнеге сен түз которо албайсың? Бул жерде кечиресиз. Бул жерде ДГХ планировать этет, көзөмөлдөйт, анан объемдорду. Анда Бишкек Светтин эмне кереги бар? Бул Бишкек Свет объемун контролдоп, бул демесин жазса. Сиз айтыңызчы, эмне себептен? Мен өзүм түшүнбөйм, Балак Зарлыкович, саламатсыздар. Урматтуу Балак Зарлыкович, 330 миллион эмес, менин бюджетим 302 миллион. Мен аткарган жумушум азыркы күнгө 370 миллион, наоборот тескери. Мага азыр мамлекет же мэрия бардыгы 70 миллиондой карыз болуп каласыңар. Менин азыр объемум, азыр кол коюлбай жатканы ДГХда где-то бир 70-80 миллионго жакын. Буларда же бир специалист жок. Электричество анандай, АСУНОну булар кантип текшерет, кантип бул принимать этет жумуш, так так берем. Андан көрө Госстройдон бул буларга как сунуш каттары да, Госстройдон бир эки үч специалист алса эле болот эле ушул. Мына проблема. Биздин жумушту ала албай отурушат кыйналышып. Мен вообще карызым жок, наоборот, карыз мага. Жок, кечиресиздер, мына көрдүңөрбү, проблема каякта? Биз жөн эле бирдемелерди коюп алып, түзүп алып, баш айлантма, анан ким кимдин колу кимдин чөнтөгүндө бир жыбайды тамбасты да. Абдан барбы? Мынау баардыгыңар отурасыңар ушул жерде. Биздин проблемабыз тоскоолдуктарды жаратуудабыз. Биз ушуга мощныйбыз да, бири бирибизге тоскоолдук жаратып, бири бирибизди чукулап, тартып иштетмей жок. Ушу вариант ушу да. Ошон үчүн биз фундаменталдуу өзгөртүүлөргө барабыз, тоскоолдукторго карабай барабыз. Биз шаардыктардын жүгүн жеңилдетишибиз керек. Кеп ДГХнын начальниги менен Бишкек Светте эмес. Ой, мага лампочка коюп, свет күйгүзүп берчи, болду. Шаардыктарга болду. Биздин Бишкек Светтин проблемасы: Бишкекте свет күйүп туруш керек жаркырап. Анан экөөңө маңдай тескеп отуруп алып талашасың, тартышасың, это не наша проблема. Биз баардыгыбыз шаардыктардын жыргалчылыгы жеңилдет, жашоосун жеңилдетиш үчүн иштеп атабыз да.